Бүгін адамзат ойгоно турган күн, өз ойын билдире турган күн. Газада адамдын баласы кырылып жатканда, асманга денеси учуп жатканда, ачкачылыктан өлүп жатканда, тирүүлөй көмүлүп жатканда мен эмне кылдым деген суроону бериш керек. Эй бир туугандар, чымчык жалыктагы биздин акылыбыз жокпу? Эртең акыретке барганда эмне дейбиз? Чымчык Ибрахим алейхиссаламды пайгамбарыбызды отко жандырам деп жатканда, оозуна суусун толтуруп, мен өчүрөм деп аткан кезде шайтан алейхилана айткан экен, сен бул сууң менен эмне кылмаксың деп. Ал айткан экен, Аллах Таала мага суроо бергенде, ким тарап болдуң дегенде, мен пайгамбарым Ибрахим алейхиссалам тарап болгонмун деп айтып жооп берем деген. Ошондуктан бир туугандар, ошо кола ичпесем эмне болмок эле деген, кийипси жебесем эмне болмок, ал эч кандай таасири тийбейт дейт. Бирок ошол дагы акыретте таасири тиет. Бир туугандар, колубуздан келишинче дуабызды кылайлы. Дуа кылайлы, биздин бир туган, ал адамдын баласы, бир гана мусулман эмес. Эртең акыретте Аллах Тааланын жанына барабыз. Мисалы, Европада бир итти бирөө өлтүрүп койсо, аны дүйнө жүзүнө айтат жыткыч деп. Биз адамзат өлүп кырылып жатат, тирүүлөй көмүлүп жатат. Эмне унчукпайбыз? Эй бир туугандар, биз пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүбүз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үммөт деп өз жанын берген. Ошондуктан эртең пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шапаатын кантип сурайбыз? Эй бир туугандар, бүгүн унчукпай олтура турган күн эмес. Бүгүн өз оюбузду билдиришибиз керек. Ким тарап экенибизди, адамзат, ислам, дин тараптабызбы, же болбосо өзүбүздүн напсибиз, шайтан тараптабызбы? Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Сегодня все представители всех религий должны стать плечом к плечу, потому что есть понятие зла в любой религии. Но сейчас эпицентром этого зла является Израиль. Это нужно понимать, с этим нужно бороться, независимо от того, какой ты религии. К сожалению, террористическая фашистская позиция Израиля не оставляет счастливых надежд для сектора Газа. Они просто занимаются там этнической чисткой. Они не пускают туда гуманитарные миссии, и, к сожалению, один Господь знает, сколько жертв будет в итоге. Но вот этой кровью палестинских детей умоется мир и проснется. И станет ясно, что кроме золотого тельца есть еще другие понятия, за которые нам нужно всем стоять плечом к плечу. К сожалению, в России многие боятся говорить о проблеме Израиля, называть вещи своими именами, потому что они тут же сталкиваются с попыткой обвинить их в антисемитизме. Когда я стала говорить о том, что политика Израиля – это фашистская политика, меня стали обвинять в антисемитизме. Мне понадобилось достаточно большое количество времени, чтобы пояснить, что иудеи и евреи не равны сионистам и не равны агрессорам, которые сейчас занимаются геноцидом в секторе Газа. Но, к сожалению, с этой борьбой придется столкнуться каждому. Нужно этого не бояться и разъяснять свою позицию. А террористам не давать возможности прикрываться ни Холокостом, ни понятием антисемитизм.